Мына айтып атпайбы. Болду, токтоңуз. Чоң залга болду. Кел, чыктык, жигиттер, чоң залга чыккыла, болуп чыккыла, чоң зал. Чоң залга кеттик. Калай? Мен Аллахтын аты менен касам. Туугандар, болду, болду, чечилди. Чечилди, чоң залга, чоң залга. Чоң залга, Чоң залга. чоң залга ачык болот экен. Чоң залга. Келиңиз, келиңиз. Эми что за это неправильно? Мамасы калсын. У вас неправильно, у вас все неправильно, ребят. Тоже мне неправильно. Кайрылуу жасап атканын себеби, билип атасыңар, а өзүңөр эмне иш кылып атасыңар? Мына Бактыбек Калмаматов деген баланы эмнеге камадыңар? Тем более умрага кетип аткан жеринен. Умрага кетип аткан адамды камаганды билесиңерби? Камаганда жолдон, жолун тоскондо жолдон калтырдыңар. Кудайдын каарына кала турган адам болуп калдыңар силер. Элди башкара албагандан кийин ошондой өзүңөрдөн жаш, кичинекей, канча болсо дагы жашыраак бала силерге сын айтып атканда туура түшүнбөйсүңөрбү? Сынды дагы туура кабыл алыш керек. Бийликте болгондон кийин сын болобу, жакшылык болобу, көтөрүш керек баардыгын. Силер жакшы мактап койгондорго, акча төгүп койгондорго акчасын жеп, кусундусун жеп, кутуруп атасыңар. Биз энелердин атынан чыгып атам мен. Энелер толкуганда жаман болосуңар. Силер өзүңөрдүн күнөөңөрдү мойнуңа албайсыңарбы? Элди башкара албай чын эле ушундай жактар бар экен, ушул Бактыбек, кел, ушуна акылың жетет экен, ушундай иш кылалы деп чакырбайсыңарбы? Силер өзү мыйзамсыз келгенсиңер, силерге алар кошулбайт дагы. Айткандан кийин өзүңөр үчүн ичиңерден кабыл алып калбайт белеңер, а? Кайра аны камап сындырбай. Силерди Кудай сындырганда жаман сынасыңар. Силер өзүңөр түз жүргөн баласыңарбы? Силер черный рэкет деп коет силердичи. Камчыбек, сен өзүң билесиңби? Ак үйдүн заборуна секирип, шымың жыртылып, эмдигиче кличка болуп жүрөсүң. Кыйкырып өкүрүп көтөрүлүш жасайбыз деген сөздөрүң бар. Дагы эле жүрөт. Угуп атабыз, көрүп атабыз, көрсөтүп атат каналдардан. Жакшы болсоң, ошонуң эсте калбайт эле го. Ал эмне мынча ошо жамандык кыласыңар ошо жаш балага? Умрага кетип аткан жеринен алып каласыңар. Андай экенсиңер, келгенден кийин сүйлөшпөйсүңөрбү, барып келсин деп. Кудайдын жолунда жүргөн адамды ошенттиңерби? Силерди Кудай урат. Урсун Кудайым. Бийликти башкара албай калганыңарда элди камап түгөтөбүз деп атасыңарбы? Камагыла, ошондон кийин мени да камагыла. Анан көрөм силердин эмне болгонуңарды. Кудай урганда жөн эле жатып каласыңар, Кудай урганда. Ыраазы болуп. Ага чейин элдердин сөзүн укпай атасыңарбы? Көбөйүп калдыңарбы? Андай кылбагыла, бошотуп койгула баланы. Уктуңарбы? Өзүңөрдүн кылган кемчилигиңерди билгиле. Элдер сын айтканда туура кабыл албайсыңарбы? Күйгүздүңөр го, күйгүздүңөр. Элдин каарына калып, элдин каары урганда да жаман болосуңар.